Рынокто 300-400 рубльден сатылган сухофрукталашкан балдар 2,5 миңдик процедура алгандарга бекер, белекке берилмекчи, туугандар. Гайморит менен ооруган бир туугандарга дагы аябай жакшы мүмкүнчүлүк. Негизи 12 000 экен гайморитти дарылоосу, менен келгендерге 10 000 сомдон кылып берем деди. Ассалому алейкум, урматтуу Москва жергесинен эмгектенип жаткан агаларым, эжелерим! Сиздерге аябай жакшы мүмкүнчүлүк. Инь-ян хижамасыны дагы жардамга тарткан келдик. Келип, жыргап, эс алып, өзүңүздөргө, ден соолугуңуздарга кам көрүп кетсеңиздер болот. Эжекелерге өзүнчө эжеке карайт. Бул жакта бир эжекебиз азыр хижама алып атыптыр. Өзүнчө демекчи, эч ким бул жака аралашпайт. Бул жерде иштегендердин баардыгынын сертификат, документациялары баары бар. 10дон 10го чейин кайрылсаңыздар болот. Азыр эми прям отзывдарын дагы сиздерге көргөзүп берүүгө аракет кыламын. Учурда адам аябай көп, жазылып, чалып, байланышып келсеңиздер болот. Бул жакта белгилүү мушкер дагы бүгүн хижама алганы келиптир, агаларыбыз менен отуруп, бир катар отзыв алып коелук. Ассалому алейкум, иштериңиздер жакшыбы, иштеп атасыздарбы? Сиз хижамадан чыктыңыз азыр. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Иштериң жакшыбы, иштеп атасыңбы? Жакынкы араларда чоң жеңишке жеттик. Мына, буюрса, кыргыздын жерлерин өйдө көтөрүп келесиңер. Ыраазы болобуз биз деле көрүпчү. Ишиңе ийгилик. От души рахмат. Өзүң кыскача хижама боюнча айтып бересиң. Өзүм постоянно ушул жерге келип турам. Спортсмендерге өтө пайдалуу хиджама, фитобочка. Өзүбүз постоянно келип, фитобочка, еще массаждарды кылдырып турабыз. Бул жак братанга постоянно келем мен өзүмчү. Ар 3 айда хиджама кылдырган келем, анан сухой хиджамага ар ай сайын келип турам. Жакшы. Ошого спортсмендерге сунуштайбыз, келип хиджама кылдырып, ден соолукту караш керек биринчи очередьте. Спортсмендердин биринчи байлыгы — ден соолук. Андыктан келип ден соолукту караткыла. Ишиңе ийгилик. Все, рахмат. Дагы алдыда жеңиштер күтүп калабыз, буюрса. От души Жакшы. рахмат. Сиздер биринчи жолу келип атасыздарбы, кандай сиздерки? Биринчи жолу келип атасыздар, эми киресиз, а? Иә. Жакшы. Сиздер досуңуз сунуштады. Иә. Келип, а? Бир экөө сүйлөп бересиз. Hay, YouTubedan ko'rdik, kilomimiz yaxshi ekan. Ko'p kishi davolanib ketyapti ekan. Жакшы. Alloh buyursa, biz ham лечение olib ketamiz. Ишиңизге Nasib ийгилик. bo'lsa. Сиз дагы назы алып чыктыңыз, а? Жакшыбы? Экинчи жолу келип атам, ооба. Жактуу сизге, жеңилдеп калдыңызбы? Төрт жакка келебиз да. Бул жерде бонуска эми бекер суусундуктар, жанагылар бар. Ысык чай, муздак чай, кофе, ошондой шириниктер коюп коюшат. Күткөнчө ичип жеп, күтүп отурасыздар. Бул жагын тааныштыралыкпы? Бул комнатасында болсо, туугандар, душевой бар. Эгер эсиңиздерде болсо, агабыз айтты эле, кимдир бирөөгө душ керек болгон болсо, прям келиңиздер, бекер жуунуп кетсеңиздер болот депчи. Дагы да сиздер үчүн кызмат көргөзмөкчү. Жуунуп кетсеңиздер болот, бекер эле келипчи. Мына караңыздар, жакшы да. Фитобочкасы бар. Бул жакта гайморитти дарылашат. Мына ушундай. Жүрүңүздөр. Дальше агабыз менен амандашып, бул жакты көргөзүп болуп, бул жакта очередьте турушат бир туугандарыбыз. Мурда келип кеткендер дагы бар экен. Сиз сүйлөйм дедиңиз беле, таксыр? Мурда келип. Жок. А, сиз, а? Ассалому алейкум, мекендештер! Биз дагы Кыргызбай Ютубтан көрүп келдик Руслан акабызга. Келип алып кетсеңиздер болот хижама. Мурда кийин келдиңиз беле же биринчи жолу бул? Бул экинчи жолу. Экинчи жолу. Кандай, жеңилдеп калдыңарбы? Кандай? Кичине чувство бар го, жеңилдеп калдык. Ишиңизге ийгилик. Бул жер күтүү залы, отуруп, бул жак ажатканалары бар, полотенцалары турат, мына баардыгыны. Жүрүңүздөр. Ассалому алейкум. Кандайсыз? Иштериңиз жакшыбы? Иштеп атасызбы? Чындыгында отзывдар аябай көп. Жакшы жазгандар аябай көп чындыгында. Арзандатуулар да мощный болуп коюпсуз. Ооба. Алла ыраазы болсун. Эл менен амандашып, канча жылдык стаж бар, каякта окугансыз, эми мурда кийин көрбөгөндөрдөн бардыр ичибизден. Кеңири өзүңүздү тааныштырып коесуз да. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Биз дагы эле өзүбүздүн Кыргызбай YouTube каналынын жетекчиси Иса аканы чакырдык. Себеби биз азыр могу кышка жакын өзгөчө акциялар бар, ошолорду силерге жеткирели деп сизди чакырдык. Жакшы. Эгерде кимде ким башы, буту, белдери ооруп кыйналып аткан болсо, бизге кайрылса, специалисттер бар, бочкаларга түшүрөбүз, хиджамаларды кылат, точечный массаждар бар, простатитти лечение кылабыз, бел, грыжаларга жакшы процедураларыбыз бар. Андан сырткары гайморитти мурда 12 миңден лечение кылат элек, азыр 10 000 сом кылып скидка кылдык. Эгер кимде ким сиздин атыңыздан келе турган болсо, 10 000 сом кылып лечение кылып беребиз. Андан сырткары сүлүк менен дагы лечение кылабыз. Баардыгы окуган, диплому бар специалисттер менен чогуу биргеликте лечение кылып жөнөтөбүз. Отзывдарды көрүп атасыздар, келип лечение алгандардын баардыгы ыраазы. Жакшы экен. Ооба, анан аял кишилерге өзүнчө комнаталар бар. Аял кишилерге аял кишилер кабыл алат. Эгерде. Семейный болуп келсе дагы болот бизге. Душтар бар, баардыгы жакшы, таза, талапка жооп берет. Жакшы экен. Могу хижама койгондо банкаларыңыз кандай, одноразовый? Бизде баардыгы одноразовый банкаларды иштетебиз. Азыр бул жерде калбай калыптыр, нары жакта баардыгы одноразовый. Ар бир адамга өзүнчө жаңы одноразовый банкалар иштетебиз. Жакшы экен. Бул аппарат боюнча айтсаңыз. Бул физиолечение аппаратыбыз, физиотерапия аппаратыбыз. Бул аппараттын жардамы менен биз неврит болгон, грыжа болгон, микроинсульт алган, сустав оорусу бар адамдарды ушул аппараттын жардамы менен лечение кылабыз. Результаттары жакшы. Машалла, машалла. Гайморитти дагы ушул аппараттын жардамы менен лечение кылабыз. Канча күндө лечение кыласыз? 3 күндө 2 күн жарым сааттан убакыт кетет, үчүнчү күнү 6 сааттан 12 саатка чейин убакыт кетет. Кудайга шүгүр, жакшы. Эгерде кимде кимдики кайталанып кала турган болсо, кокусуна биз бесплатный лечение кылып беребиз. Машалла, аябай жакшы экен. Эжекени сүйлөтүп койсок болобу? Сүйлөйт. Бошпу азыр? Бош. Чыктыбы? Жүрүңүз. Ага. Агабыз азыр жардамчысы Кыргызстанга кеткендигинен өзү жалгыз экен, ошого кытырап калдык. Тыкылдатып көрүңүзчү. Эжекелерге, карындаштарыбызга Гүзал эжекебиз кызмат көргөзөт экен. Саламатсызбы, эжеке, кандайсыз? Жакшы, жакшыбы? рахмат, Иштеп иштеп атабыз, рахмат. Медицинадан канча жыл кабарыңыз барбы? Бул хижамадан канча жылдык стажыңыз бар, ошолор боюнча айтып бересиз. Мен массажистка болуп иштеймин. 5 жыл стажым бар массажисткада. Хижамада 2 жыл стажым бар. Хижамада зүлүк, хижаманы 2 жыл болуп атат. Анан кийин гинекологический интимный массаждарыбыз бар, анда 2 жыл стажым бар. Ал массаж боюнча айтып кеткен болсом, загиб маткаларга, анан кийин бойдон болбой калган аялдарга, ошондой нормальный, эме дейт, кан айланбай калган аялдарга биз ошо массаж жасайбыз. Аялдарга керектелүүчү массажды баарын кыласыз, короче. Полный массаж жасайм, женский денеге ошондой массаж жасайбыз. Көбүрөөк остеохондроздар азыр келип атат, нервидан келип атат эжелерди, көп путу грыжа болуп тартып калып атат. Ошолорго биз карайбыз массаж менен, массаж жардамында жардам беребиз ошолорго. Аябай жакшы экен. Жакшы. Ишиңизге ийгилик, эжекебиз. 10дон 10го чейин кызмат көрөбүз и чалып байланышып, заранее жазылып келгениңиздер аябай жакшы экен. Азыр бизде аялдар көп уже билип келишип атат. Мына жерде азыр эки аял бар, аларга хижама кылып атам. Жакшы, баардыгы курсан кетип атат, чөнки мусафир журтабыз, баары бир бири бирибизге жардам керек, кылыш керек. Баары бул ысык жанбыз, ооруйбуз. Ошон үчүн силерге жакшы кызмат көрсөтөбүз, келсеңер болот. Ишиңиз ийгилик, туугандар. Мына ушундай колдон келишинче жакшы комментарий жазып көрдүңүздөр, отзывдарын коюп бердим. Лайктан басып келсеңиздер болот. Авиамоторныянын үчүнчү выходунан түз эле чыгып, бир 100 метрдей мындайынан басканда, бул жерден бул жака киресиздер. Машина менен келчүлөр болгон болсо, парковкалар бекер. Келип эле агабызга чалган болсоңуздар, могу шлагбаум ачып берет. Двор ичи кеңири парковка. Анан ушул жерден рекламадан кыла кетейин. Бул жерде өзүбүздүн овощи, фрукт саткан, мына бул жерде бир туугандарыбыз бар экен, кыргыздар бар экен. Мен ар дайым келгенде ушул жерден аламын. Овощ, фрукт алсаңыздар, ушул жерде жашагандар болсо, ушул жерден алыңыздар. Ар дайым өзүбүзгө поддержка кылалык, биримдикте бололу, туугандарым. Мына могу бул чисто от души реклама. Мына жүрүңүздөр, көргөзүп коелук. Мына бул Козерогдон түшкөндөн кийин эле подвалдагы солдогу эшик. Андыктан келе бересиздер. Лайктан басып, группалар менен бөлүшө кеттиңиздер. Көрүшкөнчө, ассалому алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.